Что, блогер, да? О, мына 37, 37 миңге кетиптир мына мунайжымдар. 15 баш. Все, брат, закрывай. Ургачы. Сколько голов здесь? Здесь и там три. Койлор жактан баштайбыз. Ассаламу алейкум. Бүгүн күнүгө ишемби, 2 октябрь, Бишкек шаары, Пригородный мал базарындабыз. Койлордон баштадык. 7. Кимдики экен булар? Кочкору бар, а? Канча тиштер булар? Канчадан сурап атасыз? Эки тиш кочкорлор 20 000, 28 000ден. 28 000. Кандай беребиз? Кочкорлор, могу ургач. Ал ургачыбы? 13төн ургачылар, э? Канча тиштер булар? Эсепти тиги берки машина. Токтуларбы? Эки, үч болду. 13 000ден дейт мына ургач. Ошондо бир кой кошуп салган. Төрт баш кой турат. Базардын эйсейин башталды, мына козулар. Кандай, иним, кел. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Канчадан болуп атат козулар? Козулар 6,5дан болот. 6500. Ургачы, эркек? 7ден бар, 5,5дыгы да бар. 5000. 5,5дан 7ге чейин. 5,5дан 7000ге чейин. Канча айлыктар дейсиз? Апрельский козулар. Апрельский, да? 5,5дан 7ге чейин. Кучмалар бар. Ургачы, кучма. Жакшы. Ушундай баа болуп атат. Алынгандарыңызга көргөзөм силерге. Достор, видеодон алсай, видео лайктан басыңыз. Так, мына ургачы кой. Байга канча болду экен? 7500 ургачы. О, койго канча сурап атасыз? 12 000. Так, мына козу. Козу канча экен, байке? 7000. Алейкум ассалам. Куйруктуулар бар, куйруктуулар. Кайсы соода болуп атат? Козу соода болот. Козу. Молор соода болот. Канчадан болуп, канча тиштер чоңдор? 16дан, 16дан. Козулар. 35 000 бердим, үчөөнө берип атат, сөздүн кыскасы. Бер. Чабасың? 35 000ге үчөөнө берип атат. Үч чоңго кандай? Козу бар, ошону кошуп. Эки чоң. 35. Үчөө. Канча болот эми була турган? 2000 сом талашып атат. Мен үйгө алып барып багам дедим, мен сатпайм дедим. 37ге дейсиң. 37ге? Эртең менен баага бериңиз. Кандай болот? Мен Мына бул деле калыстык сөзүн айтып атат. Ушундай баа болот, достор, караңыздар. Аны бергенде сатпайт, сатпайт элем деп койчу. Үчөөгө 37 сурап тур, 35ке берип атат. Семиз ургач экен. Канча болду бул? Я. Канча болду экен? 10. 10 000. Ургач кой. Улактар канча экен? 5000 сом сурап атат. Байга канча болду экен козу? 7000 сом, а? Жок, мал деле тартам, малды. Козу. Мына кандай койчу? Канча сурап атасыз буга? 18ге, 20га деп атам, 18ге берем. Мен элдер болсо 25 деген жокмун. Неметкен жокмун. Кочкор, а? Кочкор, кочкор. Жакшы. Кочкор. 17ге бербей атат. 18 окончательно. Байга козула канча болду? 7ден алынып тур мына. Ургач козулары. Кочкорлор. Канчаны экен? 22. 22 деп. 22. Узун кой экен. Канча экен, беке? 30-тан, 30-тан. Тиштери кандай? Төгөрөк. Төгөрөк. Еще. 30 миңден. Мына койлор. Онда көрүп кой. Бул алындыбы, сатылып атабы? Сатылып. Канча сурап атасыз? Өзүнө. Тиши кандай экен? Төрт тиш, 30 миң. Булар канча болот эми? 25. 25-ке бересиздер, а? 21-ге берилген жок. Жакшы кой экен. Жакшы, жакшы. Канча болду, ака, бул? Я. 15 миң ургач кой. 15 миң болду мен. Ургач. Муну айтып кеттим. Муну сурай элем. Алынгандардын атынан номерлерин да сурап коебуз азыр. Байга, канча болду бул? 13,5 миң сом болуптур. Бул жерде ургачы кой. Кимдики экен? Сиз кайсы? Ургачы эркектер, ургачылар барбы? Канчадан бар? 6500-ден, а? Жакшы. Козу меранос породасында 6500-ден. Ургачылар барбы, эке? Канчадан болот? 7000-ден. Олардан башка дагы барбы саткылык? Бар. Телефон номер бериңиз анда. Катка бар. Сураган кишилер бар да? Базардын баары мечитиге сата беребиз. Жок, чын эле сурап атам. Бербейсизби? Башка жокпу? Күнүгө сатабыз. Эми, может, чалат болуп калса, айтасыз да. Жөн коеюн эми. Сиздерден башка айла жок. Келип коебуз. Айла жок. Бул жанагы үрөңгө окшойт, э? Канча болду экен бул качкар? 30 миң. Алынып мына. Канча тиш экен? Төрт тиш экен. 30 миңге алынып. Эчкилер чыгып туруп, эчкилер сурап коелу. Эчки канча экен, байке? Алтыдан, а? Боло турган канчадан булар? Бере турган жериңиз? Бере турган жери алтыдан экен. Ушундай баа. Күн суук, базар. Киши аз. Любой кочкарын алып. Кочкор албайм видео. Канча экен бул? 3 күн мурун күүлөгөн бул кой. 26 де 22 берип жүр. 3 күн мурун. Канча тиш экен? Күүлөп атат, качырган жок бул атайын. Төрт тиш. Кочкорун байланган. Истесем, көтөрүм деген. Байлап турам мен үйдө. Качырган жокмун, өзүм качырган. Качырбадым. Эмне үчүн 30 миңге кой сатан адамың может башка кочкорун бар. 30 миңге кой. Кайын үйдө барбы да саткылык? Мен да албайм. Ушундай койлор. Үчөө, төртөө бар үйдө. Сатпайсызбы? Ошол 3 күн мурун. Бүгүн төртүнчү күн. Сатпайм дейт. Телефон номерин сурайын дедим. Жок. Кайсы соода болуп атат? Пока болу элек. Эми түштүп атат. Эми келип атат. Эми келип, эми түштүп атат. 3200. Кичине калды. 25-тен булар канча айлыктары? Ютубка. Тикток эмес, Ютубка. Канча айлыктар, братан? 6 айлыктар. 6 айлыктар, а? А, оларчы? Бар бир. Ценалары кандай? О, кичинесин. Ургачылар барбы, жокпу? Саткылык. Жалаң эркек, э? Булар канчадан болду, эке? Канчадан алдыңыз? 18, 18,5. Экөөнү, э? 8500 алыптыр кочкор. Жакшы боло элек кочкорлор. Так. Ургачылар экен. Канчадан болду, аке бул? 12. 12ден алдыңыз, а? 12,5. 12 500дөн алдым. Ургачы койлор. Канча дедиңиз эле? 7000ден берип атам. 7000ден, а? Эркек, ургачы? Эркек, үч малда. Кастра. Эркек, үч мал, кастрат. Колу бар. Сары. Ушундай баа. Жамгыр. Базар. Ошо видеого лайкты басыңыздар. Комментарийди калтырыңыздар. Сиздер менен коштошом. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.